убакытта бир маараке өтүп таласка бардым. Андан кийин Кочкордогу мааракеге барып келдим. Билбейм силер көргөн жоксуңарбы, бирок ар бир бала колуна энергетик кармап жүрөт. Ар бир бала, мен ушул атын айтканда ушул нерсеге ишенчи эмес элем да, көп көңүл бурбаптырмын да, бирок көчөнүн өз көзүм менен көрдүм да, ар бир бала колуна энергетик кармап жүрөт да. Андан таласта маараке болуп атса, бурчка барып алып, балдар бир нерсе кылып эле, жанына барып карасам, эмне болуп экен десем, электрондук тамек тартып атыптыр. Жаңырээк айтып кеткен $40 миллион жөнүндө айтып кетейин эми. 2018-жылы 23-июнда Таиландда 12-15 жашар балдар үңкүргө камалып калышкан, суу каптапчы. Дүйнө жүзүнөн спасательдер келип ошол балдарды куткарышкан. Дүйнө жүзүнөн. Бул операцияга болжол менен $40 миллион коротулган экен да. Ошол жердеги 12 өспүрүмдү сактап калууга 13 күн сакташкан буларчы. Бул жөнүндө кинолордо тартылган, документальный кинолордо тартылган, дүйнө жүзүнөн аябай Таиландындай катуу дүрүңгүрөгөн да ушул балдарды сактап калды депчи. Биз болсо 1-2 бизнесмен акча табыш үчүн балдарыбызды күндү өлтүрүп атпайлыкпы? Ушул туурабы? Энергетиктер боюнча, энергетик напитоктор боюнча мен кийинчерээк айтам, азыр немеге көп токтолгум келет да, электрондук сигареткечи. Жогорку кеңешке келгенибизге 1,5 жыл болду. Ким гана демирге көтөргөн жок. Запрет дейбиз, запрещать этебиз, электрондук сигаретти эле көтөрөбүз. Биз негизи мындай балдарды ойлойбузбу? Биз жана өкмөт ойлойбу. Чындап эле ушул электрондук тамекилерди жабып коюш үчүн эмне бизге анчалык тоскоолдук болуп атат? Бүгүнкү күндө мен оюм менен ошо 1-2 бизнесмен эле тоскоолдук болуп атат да. Акча каражаты дагы роль ойноп атат го деп ойлойм да. Лоббирование болуп атат. Жабып койсо болот экен го. Мына өлкөлөр бар экен жабылган электрондук сигарет. Аргентина бар экен, Австралия бар экен, Бельгия бар экен, Канада бар экен, Колумбия бар экен, Израиль бар экен, Япония бар экен. Ушул өлкөлөрдүн кээ бирлеринде эгер сен аэропорттон электрондук сигаретти ошол өлкөгө алып келсең, $400-500 штрафы бар экен. Өзүң колдонуу үчүн алып келсең дагы $400-500 штраф төлөйт экенсиң ошол жергечи, ошол өлкөнүн немесине, казынасына. Демек, бул эмнени түшүндүрөт? Демек, бул электрондук сигареттер мынчалык деле проблема эмес экен го. Демек, эгер каалообуз болсо, биз электрондук сигареттерди токтотуп койсок болот экен го. Кыргызстанга киргизбей койсок болот экен го. Эмне себептен биз бүгүнкүгө чейин ушуга чейин кайдыгербиз? Бишкекте эле мисалы алып келгенде 153 расмий картада көрсөтүлгөн электрондук сигареттерди саткан магазиндер бар экен. Бишкекте эле. Мына бизден чыкканда эле мына Исанова чүйдө электрондук сигарет саткан магазин турат. Көрсөңөр тойканаларыбыздан жакшы салынган. Укмуш тимеле рекламасын көрсөңөр айланайын азыр эле чексеңер азыр эле бейишке кетесиңер деп жазылып турат да. Эмне себептен биз ушул нерселерди токтото албайбыз? Эмне ушунчалык алыбыз калбай калганбы? 2-3 депутат биякта мыйзам долбоорун жазды. Мен канчадан бери биякта 3-жол көтөрүп атам ушул суроонучу. Мен көчө күнү бул